Эми соңку жуптарды чакыралы. Чыңгызкан Кожошов жана атаандашы Тынарбек Бураевдер, келиңиздер. Кол чаап, коштоп сүрө отуруңуздар акындарды. Чыңгызкан Кожошов. Жалпыңар келип калыпсың, жар салган жерим калама, калкым, жакшылап кол чап балага. Эй, баракелде. Мына керилген жайлоо каламаңы, мен Оштон чыккан акынмын, туугандар, катуураак кол чаап балаңа. Оштон келсең жакшы экен, иним, чыңырып ырдап калыпсың, бүгүн чыга аласың бу маарага. Тогуз тородон келиптир, өтүгүн чечип агамды айдайынбы талаага? Өтүккө жакын жолотпойм, өйдөдөн сүйлөп алганга өнөрүм бар жанада. Айтышка бүгүн чыккан соң агаңар намыска жарада. Албеттең, Алымбектей атамды алып келдим санаама. Эң өзгөчө колдоп, өзгөчө дем берип тургула, туугандар, мендей кунан чыкма балаңа. Тикелектей тилиң бар, бүгүн тиш салат го агаңа. Бүгүн баш байге, бүгүн батыр дейт калкым, батырдың алып берсеңер силерге кара жаным садага. О, биз келген өрөөн жошолу, батириң балекет кылбай кое тур, ошонун ырга кошолу. Эң айтышкан жериң жошолу, Алымбек баатыр төрөлгөн, биз айтып туралың ошону. Арбагы бир оодарылып алсынчы, эң Алымбектей атамды бүгүн алым сабакка кошолу. Алыстан келген акынды калкым ак тилек менен тосолу. Такылдап ырдап берсинчи жакшылап, калкым, колдоп ал бүгүн тайлагың менен ботону. Эй, баракелде. Алымбек датка кезинде коконду бийлеп турган дейт, баш ийген экен кокону. Эй, ири болбо, ири буйруң ырдабаң, иним, ичип алгандай босону. Эң ичет элем бозону, аңаке таппай койдум ошону. Иче көрбө, окуйгуң иремей элең ырларың, анда кемпирдин болот кошогу. Эң алайга келип ырдасаң ыртау баарысың ыр эмесмиң, аты гүл тоо ташы түгүл токою. Ошондой бейиштен бүткөн жер экен, аны белгилеп ырда созолу. Өзгөчө стилдүү акын келиптир, өзүнөн чоң чокою. Эң айлантып ырга келели, чокоюмаң асылбаң, эмне туфилиң ырдап береби? Маарага жетип калдык го, эми тайды жакшы сүрөп берели. Сүрөп туруңуздар, колдоп. Чокоюмаң асылат, чокойдо эмес, иничек, байкасаң ырдын себеби. Мынаң айтылууң алай жеринде, датка атамдын элинде, мендей болгон балаңа, калкым, бүгүн батир утуп береби. Эй, баракелде, колдоп туруңуздар. Кара кара батыр деп асылып айтты бутумду. Бүгүн Арыстанбек айтылсын, аң Алымбек таткан айтылсын, иним, учурбаң анча кутуңду. Бут деген толоң ар жерде айтып кетсек жарашат, калай калкта көтөргөн ошоң атаңдан калган рухуңду. Карап турсаңар, калыстары жалаң батири барлар келишти. Алдын экиден үчтөн алышкан жалаң катыны барлар келишти. Мен батирим деле жок жүрөм, катыным деле жок жүрөм. Комузум кармап ырдап, мына коом ичинде бош жүрөм. Жакшылап тулпар чабайын. Мендей тайгунаныңды. Сүрөп кой, кагылайын, алайын. Эй, мейли, колдоп туруңуздар. Кудай таалам жалгаса, калыстар бааның арнаса, бүгүн бир батирлүү болуп калайын. Жалаң батирдин айтып сүйлөгөн бул сойлок неме турбайбы? Жошолу да токтобой жойлок неме турбайбы? Жалаң бүлөлүк элдин акындар бул бойдок неме турбайбы? Анда бойдоктун боюн сиңирсин, айтылсын сөздүн тереңи. Бойдок менен тартышып, бүгүн тамаша куруп келели. О, кагыла малайдын эли. Бул бойдоктон катында да жок экен, батир дагы жок экен. Кайрымдуулук кылып, бир боз үйүңөрдү берсеңер, ошко буга боз үй тигип берели. Батирдин айтсам, боз үйдү айтам, мага болуп атат күйүнчү. Боз үй тигип берсең деле жашаймын, калкым мен алайлык болдум сүйүнчү. Тандоого келип, бул жерге финалга чыгып турамын, кагылам калкым биринчи. Бул Чыңгыз агам чоң акын, маараны көздөй жүгүрүүчү. Чыңгызхан экен атыңыз. Эң 30дан ашты жашыңыз. 40ка жакта болду. Маундай 20 градус ысыкта тебетей кийип алыпсыз. Алдагы тебетейди чечпесең, баке, жыдып түшөт чачыңыз. Бүгүн каалагынчаң ойнотом, могул какылдаган эркемди. Эй, жакшылап сүрөп алайын, кагылайын бойдогум, кой баштап келген серкемди. Айткан сөзүң карасам, экинин бири баатыр деп экиленген көркөмдү. Анан чачың түшүп калат деп башыңдан айттың көрпөмдү. Алымбектин балдары андай кеп айтсаң жарашпайт. Айтсаң болоң ага көрө түптөп кеткен бир кезде ошоң Алымбектей атабыз, ал ошо даткадан калган өлкөңдү. Чыңгыз агамдын жанындагы мен да чыңырып ырдап турумун. Токтотпой сүрөп алалым ауыл тогуз торонун кулунун. Эң агаң ошко бура кетиңиз, мына чоң дайранын бурумун. Баягың Абдубалиң Абдылда, мен даң аталардын нугумун. Башыңа кийип тебетей, бутуңа өтүк кийип алыпсың. Алдаң өтүгүңдү чечсеңиз, байкең ачышпайбы мурунун? Ой, кер какшыкты сөз уктум. Могу келген тынар уулуңан. Алайдың айтат деп турсам, Алымбектин айтат деп турсам, жалаң өтүктөн кепти сүйлөйсүң, бирдеме чыкпайт мунуңан. Анан баатыр берсе эле, бул жерден алайлык боло калдың го. Сен ошо хамелеонсуң угулга. Эй, ак комуз алып колго алган, мабул өзгөчөң ушул өнөргө жакын болот экенсиң. Элиңе кыз кылсаң, кызматтың агаң асыл болот экенсиң. Алымбек жолун жолдосоң, баатыр болот экенсиң. Мендей батырлеп жүрсөң талаалап, кайерлик болуп кетсең да макул болот экенсиң. Анда баатириң жок болсо эгер, баатириң болот иничек, келе бергин соңуңан. Баатириң жок ар жерде сыз өтүп тур боруңан. Анан өтүк менен чапанды кайра кайраң айтасың. Элестетип татканы түшүп келген кезегин мен ошоң 19-кылымдын соңунан. Келиптир агам карачыңы, баягың Алымбектин доорунан. Кыргыздар дагы байкады бул кашкөй агамдын жообунан. Бул Алымбектин айтпайт дейт, андан Алымбектин айтайын. Агайын журтум деп байкагын. Кечең Алымбек атам өлгөндө, ала тоолук кыргыздар кыйын күндү көргөндө, Курманжандай энемдин кошогун айтып деп берейин. Көк жалым менин шейитим, Кокондо калып бейитиң, асылым менин шейитим, алыста калып бейитиң, оёнум менин шейитим, ош жакта калды бейитиң, оопсуз тарттың ош кыйыш дүйнөнүн, оопсуз тарттың кейишин, тагдырдын болду жазганы. Так минип барып Коконго кайра табытың менен келишиң, ата жоболоңду эрекен кезинде жолборстун жапкан терисин, оёндун ичи кең экен, баягы ойлонбой чечкен эл ишин. Кыргыздан, ай, андай эрлер аз, кылычка тоскон кылчайбай кымбаттуу башын эл үчүн. Жошолу суусу шар беле, жошолу башы тар беле. Сахнада бул кезде тынар үкөм пар беле. Сен 27ге келгенде үйүм жок деп ыйлайсың. 27 жашында дубанды бийлеп Алымбек, ал ошо бек деген наамдын ал элеги. Матабай турчу миличек, мен делең айтайын сөздүн накасын. Арыстанбек булбул айткандай, тайган иттей артымдан такымдап келе жатасың. Кезинде Арыстанбектей булбулду, молдо Нияз дулдулду. Аң Алымбек атам барктаган Алымбектей уулдардын өстүрүп берген кыргызга дал ошоң алайдын эли жашасын. Эң агамдын айткан ырына мен кантип жооп таппайын? 27де бек болду деп айтасың, мен ошол тарыхтын эми тактайын. Алымбектей атабыз 31де бек болгон, орошон элге кеп болгон, 32 жашында датка болгон эмеспи? Кыргыздан чыккан баягы көй кашка болгон эмеспи? Элине кылган кызматы башка болгон эмеспи? Тарыхты такта урдайлың, агаң иниңиз менен кеңешип. Убакыт деген тар экен, болбосо тарых деген немени? Ал көөлөп турсак жарашат. Азияны бир кезде тарыхтан экен, ошондой ээлеп турсак жарашат. Бир кезден оторчулук саясат үстүнөн көмүп таштаптыр. Болбосо Мухаммед Кыргыз Барысбек бабалардын катарга Алымбектей датканы о калкын теңеп турсак жарашат. Эми тарых деп калдың, агатайың, эми тарыхты дагы айталы. Мунун жети атасын түндүгүнөн ай өткөн, түпкү атасы хан өткөн. Мунун жети атасы шер болгон, жети атасың эр болгон. Мен жетесинен баштайын, жетинчиси Мырзаке, а Мырзакеден Бөкөй хан, Бөкөйдөн кийин Байбөчөн. Баштайын сөздү ширетең, ал Байбөчөдөн Тилеке. Какшайын сөздү ширете, баягы Кабыландан Тилеке. Кармаша келген душмандан атамдын кайратың артык миң эсе. Тилекеден сегиз уул, телегейи тегиз уул, кайраныңдан сегизбек, кайраты бирдей тегизбек, баргылардын баарысын алар башкарып келген тегиздеп. Бай сарасын сөздүн терейин, ага сегизин айтып берейин. Оболбек менен Черикчи, тарыхчы менен жамгырчы, төрт эркек дагы катар бар, Бүкүрбек папан татар бар. Анан сегиз уулдун кенжеси, Кудайдын сүйгөн пендеси, Тилеке бийдин эркеси, бая калайык калкың айтчу экен. Душманга туусун алдырбас, бая туйгундун уулуң Ажыбек. Эрдене менен кагышып, эчен жоо менен чабышып, душмандын туусун кулаткан, туш келген эрди сулаткан, атадан арчык эр чыккан, айбаты күчтүү шер чыккан. Эң Ажыбектен Шамырза, Шамырзадан Асан бий, Миңсейиттин тукуму чике мурунтан болгон Катар бий, Асан бийден туулган, атагың элге угулган, оюнуңдан туулган, кечең ордого салган чуулган. Бул ардактуу атам Алымбек, болбосо кадырлуу атам Алымбек, калк үчүн курман жаным деп, күйбөптүр атам тагым деп, күн көрбөптүр малым деп. Кыргыздын кыран экенин атам кезинде кыйлага койгон далилдер. Айтсалы, жыйынтыктайлы ойду. Э, Тынарбектей жан иним, сени Тынар дебей Барчын дейм. Алымбектердин өстүргөн ак калпак кыргыз калкым дейм. Акындардын ырдатып, мындай ала тоодо той кылган атадан калган салтың дейм. Коңшуң аталардын изи бар, келечек бизге жаркын дейм. Убакыт кыска деп айтты, түйүндөп сөздүн айтайын. Түбөлүк кыргыз өлкөсү эгемендигин жоготпой, атүгүл акыр заманга чейин барсын дейм. Баракелде. Ойлор болсун. Кыскарталы. Батирдин алса Тынарбек ага бат эле табат жубайын. Чыңгыздай болгон агама бүгүн туш кылып койду Кудайым. Мен колдоону бүгүн буйруса жамы журттан сурайын, дагы журттан сурайын. Э, кут болсун деп батириң ага куттуктап калчың кылайын. Эй, баракелде. Э, сен тикилдеп сайрап бултурсаң, аксакалдуу карылар укту бел талып кайкалап. Алымбектер турганда душмандын мийизин кайтарат. Албетте, мен да колдоймун, калыстар чечсин ажагын. Болбосо кайран Тынарым, Тынар эмей бул жерде, сен бүгүн тоту куш болдуң кайталап. Ай, баракелде. Элдин черин жазып, күптүүсүн басып, көңүлүндөгүдөй, ойдогудай айтышкан акындарга терең таазим этебиз. Урматтуу калыстар тобу, бири бирине тийишип, тартышканчаң айтышкан, сөз берметин калпышып, чачышканча айтышкан, кайран көздөр кашайып ачышканча айтышкан акындарга берген упайыңыздар анда. Алгачкылардан болуп Чыңгызган Кожошовго берген бааңыздар. Урматтуу калыстар тобу, Чыңгызган Кожошовго берген бааңыздар. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ай, баракелде. Алиманын атаандашы Тынарбек Бураевге берген бааңыздар. 8, 9, 9, 10, 10, 10.